Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 2-сентябрь 2024-жыл. Мен сиздерге шаардын центринде жайгашкан Сере деген домду билесиздер. Мына ушул Сере домдун бет маңдайындагы жаңы домдон сатыла турган даяр үч бөлмөлүү сатылуучу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Центрде жайгашкан, анан ремонту деле сонун болуптур, туугандар. Акчаны аябай жакшы ремонт кылганмын дейт. Даяр квартира экен, келесиздер, жашайсыздар. Буюм-тайымдар, диван, шкафчик, телевизор, баардыгы калат экен сиздерге. Так, дарегин түшүндүңүздөр. Келечектеги Сере домдун бет маңдайындагы жаңы дом. Ошол жаңы домдун алдына келесиздер, биринчи подъездине кирип, 15 кабаттуу домдун 13-кабатына чыгасыздар. Сатылуучу квартирабыз 13-кабатта жайгашкан. Анан мына ушундай центрде жашап каласыздар, туугандар. Мына баарыңыздар эле билген Масалиев көчөсү, мына болбосо Ак Кеме аталышындагы торговый центр, баардыгы жакын. Биринчи подъездге кирип, 13-кабатка чыгыңыздар. Сатылуучу квартира тууралуу мен сиздерге маалымат берейин. Жалпы аянты 94,5 квадрат метр, өтө кеңири, туугандар. Анан сквозной квартира, планировкасы. Наркы тараптан, берки тараптан квартирага күн тийип, жарык болуп турат, туугандар. Айттым, жалпы аянты үч бөлмөлүү квартира, 94,5 квадрат метр. Суу, свет, центральный отопление, баардыгы бар экен, туугандар. Анан жакшы жери, мына квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар. 90% буюм тайымдар сиздерге калтырылат, туугандар. Мына квартирага мына бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Могул жакта шкафчик бар экен. Бул жакта күзгү, а бул болсо ошондо биринчи бөлмөсү, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Караңыздар, мына буюм тайымдардын баардыгы сиздерге калтырылат. Отоплениянын чоң чоң батарейкалары орнотулган, айнек терезелери, эшиктери, бүт баардыгы пластик. Анан жакшылап айтып коеюн, туугандар, бул жерде ээси айтып кой деди. Акчаны аябай жакшы жакшы ремонт кылыптыр, туугандар. Кийин келип ремонттун качествосун көрүп, өзүңүздөр дагы баалайсыздар. Так, мына жакта болсо ошондо биринчи балкону, айнек терезелери полдон потолокко чейин панорамный. Анан могул жерден, туугандар, шаардын бурч бурчтары, караңыздар, көрүнүп турат. Мына могул жак Масалиев көчөсү, билесиздер э. Буюрса, мына центрде эле жашап каласыздар. Айтып өттүм, планировкасы сквозной, аркы тараптан, берки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Мына ремонттору жакшы, балкону деле сонун болуп ремонт болуптур. Мындайча айтканда, даяр эле квартира. Кудай буюрса, келесиздер, жашайсыздар, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Анан дагы бир информация айта кетейин, туугандар, сиздерге. Мына ушуну көргөзүп кой деди. Бул жакта орнотулуптур автоматы. 500 метр зым кетти дейт электромонтажына дейт. Ар бир счетчик, ар бир мына розетка, включательдин өзүнүн отдельно отдельно зымдары бар экен, туугандар. Ушуну жакшылап эске алып коюңуздар. Анан могул жакта автоматын көрдүңүздөр. Бирөөнү өчүрсөңүздөр, мына мисалы спальныйдын розеткасы өчүшү мүмкүн. Ошол сыяктуу ар розетканын, ар включательдин өзүнүн отдельно зымы бар экен. 500 метр зымды кетирип, ар бирин өз өзүнчө отдельно кылдым дейт, жакшы качестводо болсун деп. Анан мына коридор, ажаткана, санузел, теплый пол экен, туугандар. Бул ошондо экинчи бөлмөсү. Мына, туугандар, потолокторун караңыздар, сонун болуп жасалган. Бул ошондо зал, туугандар. Мына отоплениянын батарейкалары деле орнотулуптур. Лайктан басыңыздар, туугандар. Анан дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүп коюңуздар, балким ушундай сонун сатылуучу квартира издеп жүргөндөр. Эң жакшы жери центр, туугандар. Кудай буюрса, центрде эле жашап каласыздар. Мына, туугандар, бул болсо баарыңыздар эле билген кухня. Кухнясы өтө чоң, туугандар, кеңири чай ичип, тамак кылып отура бересиздер. Бул ошондо кухня, баардык буюм тайымдар сиздерге калат. Мына жакта кондеру деле бар. Так, бул жагы, мына бул жагы үчүнчү бөлмөсү болуп калат экен. Детский кылып алсаңыздар болот, өзүнүн отдельно эшиги бар, туугандар. Мына караңыздар, баардыгы жакшы эле болуп турат, туугандар. Ошондо бул үчүнчү бөлмөсү. Жалпы аянты 94,5 квадрат метр. Мына ушундай баардыгы даяр экен, занавескаларды илип коюптур, баардыгы сонун, жакшы. Центрде жашап каласыздар. Мектеп, бала бакча, мечит, базар, Навай парк, баардыгы жакын эле болуп калат. Анан мына баардыгы жаңы. Санузели, коридору, теплый пол. Мына, туугандар, бул жагы баарыңыздар эле билген душ, Аристон, мына баардыгы бар экен, унитаз деле бар. А бул жак болсо отдельно ажаткана болуп калат, мындай айылский, мындай унитаз, мындай дарат алганда удобно, билесиздер. Истин жабылганы деле баягындай суулар чыгарып коюптур, истин жабылганы. Ушундай, туугандар, мына күзгүсү деле даяр экен. Негизинен жакшы, сөз жок, мага жакты. Эми документин айтайын. Документтери так экен, толук бүтө элек, техпаспорту жакынкы күндөрдө берилет экен, туугандар. Эми келип ээси менен өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр, туугандар. Мен жөн эле реклама кылам, кыска нуска маалымат берем, эми калганы өзүңүздөрдөн. Так, эми сатылуучу ушул үч бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын, канча дей турган болсоңуздар, квадрат метри 94,5, ар бир квадрат метри болсо 870 доллардан бааланды. Анан жакшы кеми бар, айткан баасында эч ким сатпайт. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сатылуучу даяр үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар.